어려웠던가 썼으니. Урматтуу достор, биз азыр Ош шаарынын Туран аймактык кеңешиндеги дача айылында турабыз. Бул жерде жергиликтүү тургундар нааразычылык акциясына чыгышты. Анткени себеби бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай дача айылындагы эң негизги жолу жолундагы суу түтүктөрү жарылып, жолдор баттак ылайга айланган. Азыр тургундар менен жеринен сүйлөшүп, сиздерге чагылдырып беребиз. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Эмне үчүн мындай нааразычылык акциясына чыктыңыздар? Эмне көйгөй бар сиздерде, айтып берсеңиздер? Биздин көйгөйүбүз эми бул 5-6 жыл болуп калды бул суу түтүкчөсүн койгонуна. МЖКУ организация бар экен, бир Эркин деген. Ошол эмеден утуп алган экен эле тендерден туруп. Анан кийин бир качествосу начар мындай турбаларды, мындай турбаларды койгон 160-тык. Ошол койгондон кийин эле уже жарыла баштаган. Ондон кийин көчөрүп 720 метр жерде кайтадан алмаштырып берген темир турба менен. Андан кийин деле утуру жылда жарылып, мынада ишенбесе мынаны кара, мына суу уже колодцтан чыгып атат, аняга бирөөнүн эмесине кирип атат уже. Мына урматтуу достор, өзүңүздөр көрүп тургандай эле бул жерде дача айылындагы суу түтүктөрү жарылып көйгөй жаратууда. Бирөөнүн короосунда анан кирип атат, анан мынаны даыктыр көргөзбөйөр, мындай кирген. Мынаны тартып ал жакшылап. Мына болгон коюлганы мына. Бир гардон кагаз да? Эки гардон кагаз мына. Мына. Эчтекеге жарабайт. Азыр мына эмне болсо сынат. Ушул эч нерсеге жарабайт. Коюп жарабайт. Бул тендерден көп акча жарылып кеткен. Бул насос менен келет ооняктан. Озгурдан. Озгурдан келет насос менен. Насос менен келгенде мына турба жарабайт, белегенде. Булар тендерден көп акча жеп койгон. Кайсы дедим? МЖКУ. МЖКУ деген. Ошодон анан кийин Эркин деген уткан. Эркин деген уткан экен. Ошондой кана эле кой. Анан Эркин деген уткан экен, бул иштекеге жарабайт. Эми бул жерде бул анау жерде 3 жолу, 4 жолу жарылды. Анан ар жакта жарылды. Көп жерде суу жарылып атат. Себеби дегенде мына үйдү ишке бербейт. Эч кандай иштеке. Мындай карт көтөрүп. Мен сүйлөп кетейин. Бул жердечи? Бул быйыл эле жарылган жок, бул жолчу. 6 жылдан бери жарылат. Бул мисалы былтыр 3 жыл болду, 3 жылдын ичинде жарылып атат. Былтыр эле код ушул эле жарылган. Жарылган жерди эми биз кимге барат эле, кимге арызданат эле, кой өзүбүздө өзүбүз, көйгөйүбүздө өзүбүз чечейлик деп кошуналар 500 сомдон акча топтоп, ушул жерге 3 машина, КАМАЗ машина шагылды төгүп, ушу жолубузду оңдоп алганбыз. Оңдоп алгандан кийинки быйылкы кебетебиз ушул. Анан быйыл эле эл чыдабай калды. Адап эле улам эле биз акча топтоп анан жолубузду оңдогон менен эртеге эле бул турба дагы эле жарылат. Андан көрөктү бизге, биз эми алуубузга кичине жылмалап жолубузду оңдошко кичине алуубуз жетип атат элдин. А биз мына турбаны биз оңдой албайт экенбиз да. Ошо турбаны деди, ушул мына жарылган жерди мына крандан, мына жерде кран бар. Ошол жерге чейин бир 200 метрлик жер экен. Ошол жердеги турбаны алмаштырып бериш керек экен биринчи үчүн. Темирге алмаштырып. Темирге алмаштырып бергенден кийин анан ушул жолубузду кичине эл баскыдай кылып, көңүлүбүздө көйгөйлөрүбүздү жоготкудай кылып, ушул мэриябы, кайсыл ишканалар карайт бизди, жолубузду, суубузду биздин көңүлүбүзгө жаккадай кылып оңдоп бериштиазыр талап кылабыз да. Ошол Эркин деген МЖКУ начальниги ошол ушул жолдо кеткен расход ошо төлөш керек. Төлөш керек, онсуз болбойт. Ошону чыкырып туруп, кайсы мэрияга чыкырат, кайсы эмеге чыкырат, ошону алып келип туруп, ушул жерден казып, мынаны убактына көрүш керек да мына жердичи.
Мына мектебибиз 16-15 жыл баштаган. Мектебиңиздерге анан өссөк, азыр мына жол боюнча бир кыйынчылык. Буга чейин таза суу келгенге чейин жол кандай болчу? Эми ондо таза суу жакшы болчу. Жолдорубуз чаң эле, бирок шагылдары бар эле. Тың эле жол эмес, тың эле. Мына чукуп койгондон кийин бошоп кетти да бар. Анан өңгүрдөн пайда болот. Булакта топурака буланабыз. Жаанда мына тулайга буланабыз. Келкеле. Мыналар өтөт бул жерден. Кары карттан бар экен, машиналар өтөт экен. Ошону ушу. А бул жакшылап чечип бергиле. Бул мындай ушул жарылган учурда эле болобу же мындай жаан жаап жолубуз мындай ылай болуп калды да. Азыр айтып атпайсыздарбы, буга чейин былтыр эле акча топтоп 3 КАМАЗ шагыл төктүрдүк, бирок жол оңдолбойт атты деп. Жарылганда эле жол оңдолбойт. Жолубузду жаап койду деген кеч. Жарылгандачы муну тайгытып туракта шагыл көп болсо 40 см төгүлөт. Анан кийин жол тупуракта, тупурагы чыгып эле анан кийин бир кыш жатып калат. Чаң болуп калат. Анан эле ылай болот. Чукуу оңдошот түзбөйгө. Тез арада жетишет. Анан дагы водоканалдын бири бизге болгон биздин көңүлүбүздү ооруткан жери ушундай болуп жарылган жер жарылабы, водоканал келип бир гана ушуну сууну гана токтотуп бергенге гана акылуу экен. Биздин жолубуз ушундай өңгүл-дөңгүл болгон кебетеде калыпка кете берет экен. Биз ушуну суроо бердик. Силер токтоттуңар, бирок өткөндө бул ушу жарылганга чейин жолубуз түз болгон да. Анан кийин мындай кебетеге түшүп калдык, ушуну түздөп кеткенге болбойбу эле? Колуңарда тракториңар турат, ушуну түздөп жакшына жолубузду жол кылып койбойбу эле керсек? Биздин ал биздин ишибиз эмес. Биз сууну гана токтотуш биздин максатыбыз. Анан жолду биз жолго биз жооп бербейбиз деп. Сууну токтотуп туруп төлөмгө келгенде төлөгүлө деди. Кечеге айда 5 күн суу болгон жок. Төлөгүлө толугу менен келди акча. Толугу менен төлөйсүз. Толугу менен төлөп атабыз мисалы үчүн. Төлөп атабыз, ал эми төлөмдү дагы билиш керек да жол бузулгандан кийин. Оңдош керек. Ошол эми чечип берсин бизге. Мынантип эми бала чакка өтүп атылды көздөп мектепке барса балдардын мугалимдери урушуп атат. Биз мынантип салафан кийгизип бара албайт экенбиз мектепке чейин. Мектебибиз жок. Дача деген эми шаардын эсебиндеги ташталган айыл дейин, ким дейин айта албай калдык, ушуну жашап калдык. Шартка жараша барып ушул жерде жашап атабыз бала чака менен. Кыйналдык, азыр ушуну чечип берсин эми ирем. Кыскасы мындай да, эркин дегенди таптыла дагы жеген акчасын куштуруп туруп ошонун эсебинен мына турба, темир турба коюп бергиле. Болду, анан башка эч кандай неме жок. Анан кийин калгандын дагы биз эптеп дагы акча топтоп атабыз. Ушу жол тегиздик. Все равно баары бир жарыла берет. Акчабыз жетпейт, жетпейт ага. Акча деле жетпейт, бирок мамлекеттен биз аны мамлекет жүрүштү. Жардам берет. Шагылдарды таштамай сайын биздин жолубуз оңолбойт да. Биз шебелге гана алыбыз жетет. Андан башкага күчүбүз жетпейт. Биз айтабыз эч ким алга деген. Шебел гана, ал шебел деген жер кургаганда нар жака бер жака ыргып кете берет экен да жолго басылып калбай турган. Буюм экен да. Сиздер буга чейин мэрияга жергиликтүү айылдык кеңештерге кайрылдыңыздарбы? Анча жолу кайрылдык биздин арызыбызды эч ким уккан жок. Биз мэрияга кайрылган жокпуз. Арызыбыз эми кетти. Арызыбыз эми кетти. Биз мурунтан жазуу түрүндө эми кетти биринчи жолу. Биз айылга өкүл эле барчубуз. Биз өзүбүздүн өкмөтүбүзгө барчубуз. Алар эчтеке деп биздин колубузда эч нерсе жок. Биз бул жолду чече албайбыз деп жооп берет берди айыл өкмөтү бизге. Түшүнүктүү. Азыр эми канча метр жер ушундай баткак болуп атат. Азыр эми мындай да. 200 метр. 200 ашык. Анау жерден ашканда 200 метр. Мынадан айыл кечеди. Сиздин жериңизге чейин айтыйм. Сиздин үйүңүз шуу деле болбой калган. 200 метр. Анан ал Канатскада. О, башка айылга чейин да, башка айылга чейин. Жука, кир сен билсең ошо жердеги турбаны анерде кандай оонага чейин кирет. Кем турба болгон булда. Адам кийин мына жерде бир уланган Канатскан ичинде мынча темир бар. Өзү мынча эми алда перемишке коюлат. Жүртүлган жүртүлган эле түтүк жакен. Түтүк жазан эми өткөндө улап койду эле, жыртылып пыртылып агып мына үйлөрдү каптап кетти. Ошол тендерди анан кийин мына жерде ананы көрүп турасың өзүң тегеренип турган эмени. Бир жа бир айдан ашык жатты ушул жерде. Баткак мына агып эле жатты мына көчөгө мына ылдый карап. Машина өтпөдү. Жүрүңүздөр ошол жер жеринен көрөлү бар. Анан ошентип эле анан алып төккөн шагылыбыз улам эле жок болуп кетип атат. Үстүнө төгөбүз, жок болот, атылып кетет. Жерге жаңыдан турба, темир турба коюп берсе эле жакшы болмок эле. Лаке, урматтуу достор, бул жерде дача айылындагы эң негизги жол ушул. Бул жерден эч ким тазалабайт. Күн сайын жөө жүргүнчүлөр өтөт.
автоунаалар өтөт. Андан сырткары чоң жүк ташуучу автоунаалар өтөт экен. Мектеп окуучулар өтөт. Мына өзүңүз Мынакей урматтуу достор, өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Мына турбабы? Бул эмнен турбасы? Каналдан чыккан. Жок, бул канализациянын турбасы болсо да, бул мындай коопсуздук сакталып, шагыл төшөл үстүнөн жабылыш керек эле да, туурабы? Мына кеткен көчө түз, мына турбадан жарылып чыккан суубу? Мынадан чыкты да, мынадан. Мына жер башы мынанчылай болуп, биз басып эмнеге чыкпай турдук да көчөгө өткөндө. Ачып коюшту да. Көчөдөгү балдар, жаштагылар, ана кичинекей балдар баса албайт. Жолчула. Элдин бизди мына централдын турбанан жаап берсе жакшы болот. Мына жерде биздин үй бар. Эсли жарылса үйдү чыгарып эле алып кете турган. Муну чыким карабай. Аллай анага чейин агып турду. Төргө баспадык биз, мына өтпөдүк да. Үйдөн заборчу. Мынаны карап, мынаны цементтер ам көчүп кетебиз. Мынаны кеткен атат азырчы. Мынага жарчактар. Таныштырып өрүңүз, айтып өрүңүз. Ошол баягы мына жерде өткөндө жарылган, жарылган боюнча чукуган, чукугандан кайта суу чыгып, уже мыналар осадка берип атат да. Мына ошол турбада ошо жарылгандан улам мына темир бар, ошо жерде ачылып калды да. Мына темир бар, мына жерде көрсөткөн. Союздун турбасы ошол турат, жапжакмын. Одон жүрөм, бого баягы. Мына жерде ам жарылган, мына жерде ордук. Мына кетет азыр. Топ кызым кармап турат. Мына урматтуу достор, өзүңүздөр көрүп тургандай эле бул столба экен жана электр энергиясы тартылган. Сакабат өзү. Бул да таза суу. Мында жаракалар кетиптир. Жер көчкөн, бир забор көчкөн атат баардыгы. Мынандай эле чоюп турган жерлер жарылып калат да, эртең күнү эгер жарылат аны эрам ушул күптү чогуп отуруп эле суу атып чыгып кетти. Ушул жерде жарылат жанагы турба бар да, бул жердечи анан кийин ушул жол менен башыбыздан катаптыр десек талатылар берип атат да. Бул кар, мына аякта бияк жар, мына ал эмческе кайрылсак эмчес бияка бир аркада цемент забор коебуз деген, же болбосо баягы сеткаларга таш коюп туруп мындай коебуз деген, көчүп ататдачы. Мынаны ошондо мынаны толтуруп туруп анан ошолко талап кылайык, жооп берсе анан каттатабыз деген. Эми буга пул керек экен. Бир эки үч жылдан бери биз эмчеси катышасабыз, тайынып алабыз десе. Мына жолдун акыбалы ушул эми. Бул жакта мына өзүңүз да тааныштырып көрсөтүп атасыз. Бул жол баткалак неме болуп атат? Бул жактан машиналар түшүп кетип, андай көйгөйлөр боло элекпи? Же түшүп кетти, анан аркы өлүккө такалып жеңил машина түшкөн эки жол. Эки машина батпайт азыр бияка. Анан жаган сайын мен эле кулап эле канча машина түштү. Биз коякта чиркеде жакшы балдар, мына жерде чыгып элдин көйгөйүн биздин үнүбүз уккан инсан жок. Анан мына высоковол айылдар ала берген. Ушунда тартып кеттим. Ушуга дагы киришели. Биз арыз жазып кайрылганбыз, бирок келип туруп колубуздан келбейт деп кеткен. Эмнечи? Анан сакалар көрдүм, канча үйдүн арасы, мына адамдар да канча үйлөр дарылап аткан. Ушуну да тартып кеттим. Мынакей, мынабал, мына жерде жарылган. Мына жер жарылган. Көрдүңбү, мына суу жеп уже мынанда суу ичип мына көрдүңбү? Мынаны тарт анан. Шагылды ана жерге чейин таштырыш керек да. Мынал эмне түшүп кетип атабы? Мына
Ана су чыгат да, чыгып атат. А. Түшүнүктү. Болдун акыбалы шу. А, жолдор аябай эле. Ачар экен мына. Айганы көрдү. Осал байбыз. Ана. Бияктан да жолдун акыбалы мына якка. Мына якка 4 жол пашанян түшүп кеткен мына якка. Бир үйгө мына жанга барып 4 жол жеңил машина түштү мына якка. Чи мына якта мына ал эди мына. А, мына якка түшүп кеткен бе? Оо, оо жанга барып. Оо. Пажарны 4 үйгө кетип келел башка болмок кеткен мен. Урматтуу достор, мына өзүңүздөр көрүп тургандай бул Ош шаарындагы Туран аймактык кеңешиндеги дача айылы. Ушундай улайга басып жүрөбүз. Жолубуз мына биздики мына. Чоң чоңдор асфальтта басып жүрөбүз, биздин көйгөйүбүздү чача албай атпайбы? Биздин кичине асфальтта басыбыз келет. Чоңдорубуз мектепке барып келе албайт. Мына жакта баардыгы саат кеч ишке кетип аткандагы түшүлөрүн эме алдыр баардыгы биз экиден пакет киет барып жолго чыгып жатканда баардыгы пакет. Пакет тазалатып улайга басып атпай окуучулар, биринчи класстын окуучулары вообще буттарын көтөрө албай улайларга кызмат кылып атат. Бутта залага чачып аткан кечи. Жол. Жолубуз эме. Мына азыр урматтуу тургундар, сиздердин арыз мунуңуздарды угуп Ош шаардык мэриясынын маалымат кызматынын жетекчиси Азамат Апсатаров деген түз эфирде комментарий жазып атат. Мэрияга кат менен кайрылсын, текшерүү кызматтар бүгүн барып кабар алат дейт. Жашоочулар да кат менен кайрылуу койсун дейт, сөзсүз түрдө. Эми мына Соколов деген нерсе, мына Соколовдун жыйыны адамдардын өмүрүнө зыян келтирип атат. Ушундан башынан аягына чейин айылдар ылып өткөн. Ушуну тартып коебуз. Бул эмне себептен зыян келтирип атат? Ошону айтып берсеңиз. Зыян келтирген себеп балдардын чачы түшүп атат. Анан рак оорусу пайда кылат. Ал ошо немеден башталган судан ары кеткен бүт айылдарына капкара түтүн илгери тартылып калган экен. Мынака түшүп кетип эмне болушту? Сен азыр өзүңчө сүйлөп коеюн. Мына Соколовный линия айылдар ылып өткөн деп. Я муну деле кылса болот. Мен эме менен сүйлөшсөм арыз жазып алып барып таштаган элем келтирип бул оорураак иш деп коет. Оорураак. Бирок адамдардын ден соолугуна зыян келтирет. Мына башынан аягына чейин линия өткөн. Өзүң сүйлөп эме кылып коеюн. Буларды эмчиэске 2-3 жолу кайрылдык да биз кат менен. Жок, ошол боюнча келбеди алар. Бул жерге мына акбай жаңы айтып кеттим, баягыдай плита коюп туруп ортолугун мынандай кыл да, мынандай плита коюп туруп ортолугун толтуруп туруп анан кийин маршруткага татабыз деген. Азыр эми талапка жооп бербейт да булар. Жолду көрдүң акыбалын, мына жактан бир эгиз бияк жолдо узагыраак чалды кәмбир 5 килодан сабыз пияз алып алса 10 дам алып барат да өтөгөчү. Машинеси бар анчамынча бардыгында машине жок да. Кампирлерди чыгып алса 10 дам зор кылат. Менин путум мынандай эле өзүң биз кыштап тартып алып келе албайбыз, машина чыкпайт, ун алып келе албайбыз, көмүр алып келе албайбыз. Ал ун эмес, продукт эмес, өзүбүз баса албайбыз мына жол. Мына достор, өзүбүз да азыр мына ушундай баткакта турабыз. Мына жерде деле басып коесуң сен. Кампирлер көрдүң мү анандай калаштар кийип алган болсо келгенде калаштар баса албайт, булай кирип кетет. Чудай улум көрүнүш. Бул тендерди өткөргөн кайсы компания дедиңиз? МЖК Эркин деген. Фамилиясын азыр Кожондон сурасам жок, телефонду албай атат. Эркин дегенде сол качып кеткен деп ошолор ошондой шылтоо кылып атат. Жок, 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 бар, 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 бар экен. Бар, жүрөт. Чогулуштуулар көргөн мен. Суу болчу ошол карайт. Ошо монтажды ошол кылган да. Бул эми Эркин ол уткан жеген дагы жегенден кийин арзан нарыкта алышкан да турбаларды.
Kurbanın uzunluğu 5 metre var öyle. 5 metre. 6 metre. 6 metre. Өзі құлдыраған жең мүлілі тұрған. Мектепті. Демі бұларды азын ал, біздің тұрғындардың көпшілігі азын балдарын алдында 7-8 баласы бар мектепке жәйім. Бірі тексілге бар оқыт, бірі нишанымыққа, бірі ломыросыққа бар. Барды да әр жерде оқыт. Оға бір күнде шопылардан ұғарсың, пұл бөрге кетті деп, біз сондан кері тағылы бағылатады аты несіше. Ошого мектепти тезирээк бүтүрүп берсе, өткөндө согушта айтканбыз. Анан нече жыл калып болду? 16 жыл баштаган, биз 17 жылы биз тапшырабыз деген эле. 17-мес 18 быйыл 19 болуп атат. Өткөндө премьер министр келгенде быйылкы жаңы окуу жылына тапшырабыз деди. Эми Кудай кала тапшырып калса, бирок эми жакы демем салып атат. Урматтуу достор, азыр сиздер Ош шаарындагы Туран аймактык кеңешиндеги Дача айылындагы көйгөйдү уктуңуздар, жолдун баткактыгы жана бул жерден окуучулар, тургундар өтөт күнүгө. Бул боюнча кененирээк Т медиа кежи сайтынан да окуй аласыздар.